өкмөттүн алдындагы гендердик өнүгүү боюнча улуттук кеңеш өз ишин ошол активдештирип баштады. Улуттук иш аракеттердин планын жүзөгө ашыруунун акыбалын билүү максатында бүтүндөй республикабызды, мамлекетибизди камтыган, региондорду камтыган ошол мониторинг өткөрүлдү. Анын жыйынтыгы боюнча жерлерде ийгиликтүү тажрыйбалар тууралуу маалыматтар алынды. Мындай алдыңкы практикалык тажрыйбаларды жайылтууга биз чынын айтсак бел байлап бир кадам болсо дагы ошол ишибизди астына жылдырдык деп ойлоймун. Чүй облусунда ушул максатта өткөргөн иш-чарабыз баарыбыз баягы күбө болдук. Иш-чарабыз бардык партнерлорубуз менен региондордон келген мамлекеттик структуралардын жетекчилери менен адистери тарабынан чоң колдоого ээ болду. 12-жылы, өткөн жылы биз биринчи жолу өкмөттүк деңгээлде элеттик аялдар менен жолугуп, мына былтыркы жылы биз эл аралык элеттик аялдар күнүн белгилегендик эле, быйылкы жылы ошол традициябыз уланды. Ушул күндү биз жалпы республикалык деңгээлде мына Баткен облусунда биз салтанаттуу түрдө уюштуруп өткөрө алдык. Ушул бул көп убакыттан бери элет жеринде жашаган аялдардын көйгөйлөрүнө көңүл бурулуп, бул күндү белгилөөнү салтка айландыра алдык десем жаңылышпайм.